prezidenttik, parlamenttikte başkaruunu gördük, cırgap ketken jokpuz. Men ökö öndöttөн gördüm, ökö öndөттөн иштедим. Üç baştuu бийлик болду буга чейин. Билесиңер 10 жылда, акыркы 13 жылдан 20 жылга чейин. Курултайдын биринчи күнүндө жалпы 63 делегат сүйлөдү. Өлкө башчысы айтылган суроолорго жеринде жооп берип, тапшырмаларды берип жатты. Делегаттар трибунадан көтөргөн көйгөйлөрүн мамлекет башчыдан тарта, жогорку соттун төрагасы, башкы прокурор, жогорку кеңештин депутаттары, министрлер 2 күн бою соңуна чейин угуп отурушту. Мында сын айткандар, колдоого алгандар дагы болду. Там барата боюнча айттыңыз. Так, кошуна өлкөлөр менен салбашыбыз керек. Эмнеге салбашыбыз керек кошуна өлкөлөр? Суу бизде турат, территория биздики. Биз жалгыз салсак, анда бир 5-6 миллиард сомду биз эле салган болобуз. Анан өмүр бою биз суу берип келатабыз, дагы беребиз. Дагы 100 жыл бою беребиз. Андан көрө акча салып, алар да салышсын да анан сууну бекер албай кичине ошол эмгек кылып албайбы да? Эмгек кылып, салым кошуп туруп анан кийин албайбы сууну? Биз сууну бууп жата бербейбиз да, жылдап, 5 жылдап кылымдап жата бербейбиз. Аккан суу ага берип, аны токтото албайсың. Ош шаарынан барган делегат Айдар Бакыев жергиликтүү бийлик жана эл менен макулдашып, республикалык мааниде чечилчү маселелерди гана көтөрүүнү туура көргөн. Делегатка берилген 5 минутада 2-чи борбор калаага тиешелүү 10 маселени айтууга жетишкен, дагы башка көйгөйлөр жазылган баяндама президенттин колуна тапшырылганын айтат. Проблемаларды ошо мен докладым президенттин өзүнүн колуна карматтым. Сунуштарым ошол докладда болду. Президент алып ушул бир айдын ичинде ушул маселелердин баардыгын кайрадан карап, тиешелүү жактарга жөнөтүп, анан ошол негизинде президент чечим кабыл алып, президент бир иш көрсөтө турган болду да. Республикалык көйгөйлөр мына Сулайман тоо маселеси болду. Сулайман тоо азыркы мезгилде маданият министринин карамагында ошону биз ЮНЕСКОнун талаптарын аткаруу менен Ош шаарынын карамагына өткөрүп, анын жаратылыш паркты эми ал канчалык деңгээлде болот, бирок шаар караш керек да, шаардын чарбасы болгондон кийин. Баяндамаларда жолдорду оңдоо, мектеп, бала бакча, маданият үйү, спорт комплекси жана оорукана куруу сыяктуу жергиликтүү маселелер басымдуулук кылды. Жергиликтүү маселелер көп көтөрүлгөнү менен элдин көйгөйүнө көк таштай тийип, орчундуу болуп турган суроолор айтылганын белгилейт курултайдын 20 адамдан турган аксакалдар кеңешинин мүчөсү Орозбек Акимбаев. Жетилип калган проблемаларын айтууга аракеттенди. Анан эми сүйлөйм дегендер көп болуп 143 адам сүйлөдү. Мамлекет бул ар бир жеке адам үчүн мамлекет. Ошон үчүн көтөрүлүп аткан маселелердин баардыгы тең. Мамлекетке жакшы болсун, элге жакшы болсун деген максат. Мен оюмча курултай өз максатына жетти. Ал арада президент учурда өлкөдө эскилиги жеткен 200 мектеп бар экенин, 3 жылда жаңыланарын айтып, мындай маселелерди көтөрүп, убакыт коротпоого чакырды. Ошондой эле өз сөзүндө Кыргызстан мындан ары кен байлыктарды өзү иштетерин, ал үчүн атайын мыйзам иштелип чыкканын билдирди. Ачыла элек, иштетиле элек кен байлыктарыбызды буйурса, мамлекет өзүбүз иштетебиз. Албетте, алардан түшкөн кирешелер элдин кызыкчылыгына, мамлекеттин экономикасынын көтөрүлүшүнө стратегиялык багыттарга жумшалат. Кен байлыктарыбызды иштетүүдө сөзсүз түрдө мамлекеттин үлүшү болушун шарттаган укуктук ченемдик актылар кабыл алынды. Аягында Садыр Жапаров элдик курултай эч качан парламенттин укуктарын тартып албаарын, ушинтип эле көйгөйлөрүн айтып кетишерин белгиледи. Ал эми делегаттар резолюция кабыл алып, бийлик органдарына сунуштама беришти. Анда Кыргызстан элинин биримдигин бекемдөөгө, билим берүү жана маданиятты өнүктүрүүгө, мамлекеттик түзүлүш системасын жакшыртууга, адам укугуна артыкчылык берүүгө багытталган жоболор бөлүгүн бышыктоого көңүл буруу жазылган. Алдыда жогорку кеңеште курултай мыйзамы каралары күтүлүүдө, ага карай экинчи элдик курултай качан өтөөрү белгилүү болот. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.